Бүгүн Азия оюндарында күмүш медальга ээ болдум. Өзүңүздөр көргөндөй эле. Эми мен болсо алтын медальга расчёт кылган болчумун. Анан эми Аллах Таалам буйрууна жараша ушу күмүш медальга ээ болдум. Самый тяжёлый схватка, который сегодня ушёл. Это финал. Бүгүн мен үчүн абдан кыйын жана ушундай татаал биринчи Олимпиадагы беттешүү болду. Кыргызстан, жалпы кыргызстандыктарга чоң ыраазычылык билдирип кетким келет. Ар дайым мени ушундай колдоп, мен үчүн ишенип, мен үчүн дуа кылып жүргөн адамдардын баардыгына чын жүрөктөн ыраазычылыгымды билдиргим келет. Рахмат.